Беттик тартылуу. Капилляр кубулушундагы суюктуктун өйдө жана ылдый деңгээли. Туруктуу температурада эки фазанын бөлүнгөн чегинде беттик аянтты бир-бирдикке чоңойтууга сарпталган жумуш чоңдугу менен аныкталуучу термодинамикалык мүнөздөмө беттик тартылуу деп аталат. Суюктуктун кичинекей тамчыларынын сфералык формасы бул кубулуштун болушунан дагы түшүндүрөт. Ошентип, суюктук ийкемдүү пленка менен курчалгандай өзүн алып жүрмөк. Суунун үстүнө жеңил зым шакек түшүрөбүз. Шакек чөкпөйт. Беттик тартылуу аркылуу суунун үстүндө шакек сүзөт. Шакекти айланса дагы болот, бирок сууга батырсак анда чөгөт. Тажрыйба көрсөткөндөй, суюктукка самын, эфир, спирт жана башка зат кошсо, анда заттар анын беттик тартылуусун азайтат. Эки тажрыйба көргөзөлү. Биринчи тажрыйбада суунун үстүнө порошоктун тыгындарын себелейбиз. Порошок суунун беттик катмарынын багытын көргөнгө жардам берет. Эми түтүктүн жардамы менен сууга эфирдин тамчысын кошобуз. Эфир бар жерде беттик тартылуу азаят. Эфир бар жерде суюктук таза суунун беттик тартылуусуна чоюлат. Тыгындын жүрүшүнөн көрүнүүдө. Суюктукка кошулган аралашмалар беттик тартылууну азайтып, П образдагы фольгадан жасалган фигуралардын тажрыйбасынан дагы түшүндүрөт. Сиз суунун үстүндө калкып жатканын көрүүдөсүз. Булар снаряд салынган мылтыктын стволуна окшошуп турууда. Эгерде айнек түтүк менен самындын четине сүртүп, анан ошол эле жагы менен снаряды бар мылтык сымал фольгага тийсек, анда беттик тартылуу мылтык тарапта азаят. Ал эми мылтык жок жердеги суунун тартылуусу өзгөрбөйт жана стволдон снарядды тартып чыгат. Беттик тартылуунун аракетинин натыйжасында аралашпаган эки чөйрөнүн чегинде пайда болгон физикалык кубулуштар капилляр кубулушу деп аталат. Капилляр кубулуштарына ички айнек түтүкчөдөгү суюктуктун деңгээлинин өйдө көтөрүлгөнү жана айнек таякчадагы сымаптын ылдый болгон кубулуштары кирет. Идиштеги боелгон сууга эки ар кандай диаметрдеги айнек түтүкчөсүн түшүрөбүз. Диаметрлери ар кандай экенин көз менен байкоого болбойт. Бирок, бул түтүкчөлөрдү сууга салганда деңгээл ар кандай көтөрүлүп жатканын байкаса болот. Тар түтүкчөдө суу бийик көтөрүлүүдө. Эгерде ушул эле түтүкчөлөрдү сымап бар идишке салсак, анда бул каналдарда сымап көтөрүлбөйт, тескери, ылдый түшөт. Муну көргөзгөнгө болбойт, себеби сымап тунук эмес.